Салам алейкум, достор жана бүгүнкү Кыргызстан каналынын көрөрмандары! Бүгүнкү видеодо мага мындай комментарийден мындай суроо келип түштү. Мен өзүм интернетте иш кылам, ар кандай сайттар менен интернет заработок. Өзүмдүн основной ишим бар, бирок ал иштен келип, интернет кирип отурганда ошо сайттарда аркылуу иштейм. Анан партнерлорум бар, ошондой эле рефералдарым бар. Ошол бир рефералыман мындай суроо келип түштү: «Мына орусча сөздү мен түшүнбөй атам, ушу кандай болот, айтып коесузбу?» — дейт. Ошол элементарный нерсе, сөз. Аны биз эгерде интернетте иштей турган максат койгон болсок, бизге ал андай сөздөр көп учурайт. Ошондуктан мен силерге советим: Play Marketке кирип, переводчикти которуп алабыз, Google переводчик. Мына, биринчиде турат, мынанын үчүнчүсү астында, биринчи, экинчи, үчүнчүсү. Менде установка болгон, мына ушундай приложение. Ушуну, мына, Google переводчик, ушуну көчүрүп аласыңар. Көчүрүп алгандан кийин болду. Силер любой сайтта жүрөсүңөрбү, Одноклассникте, Фейсбукта түшүнбөгөн англисче же орусча сөздөр болуп калат. Ошол сөздөрдү которуп алыш үчүн кандай кылабыз? Биринчи очередь приложениени көчүрүп алдык, анан болду. Мисалы, орусча сөзгө түшүнбөй калсак, мына, орусча сөздү биз түшүнбөй калдык. Ушуну биз басабыз, колубуз менен басып турсак, палец менен көк свет каптап баштайт, отметка деп коет, отметка кылып баштайт. Анан биз ошо өзүбүзгө определенный кайсы текст керек болсо, ошону каптатып, үстүнө «копировать» деп чыгып калат. Биз аны копировать кылбай туруп эле үч точканы басабыз, эң астында «перевод» деп турат. Ошону бассак, өзү приложение автоматически чыгат. Мына, статья, берене, жазуучу. Ошентип кыргыз тилине которуп алдык биз. Ар кандай үтүр точкасына чейин которуп берет Google. Эгерде англисче сөз болгон болсо, биз англисче сөздү деле моментально которуп алсак болот. Мына, мисалы, англисче сөз, буну деле каптатабыз көпкө. Каптатып туруп, ошондой эле үч точканы басабыз, перевод кылабыз. Мына, «Үй иши бойтун» дейт, «Мочида и Андерс» дейт. Ошондой эле Бишкектеги грек рим күрөшү дейт, 125 деп аталган эрежеси уруш. Ошону которуп берет да, достор. Google переводчик өтө пайдалуу приложение, ар бир адамга керек десем деле болот. Вот, мен деле көчүрүп алгам. Мен көп түшүнбөгөн жерлеримди ушул перевод аркылуу перевод кылып алып, окуп, түшүнүп, анан дальше иштеп кетем. Ошол, достор, көчүрүп койгула, пайдасы тиет. Видео жаккан болсо, класс басып, бөлүшүп койгула, анан каналга жазылганды унутпагыла да.